Бул жашоодо элдер кара күчтү гана признавать этет. А күч болсо сыйды, акча да келет. Чыныгы билим ааламдын ачкычы адамзаттын канаты болуп саналат. Сизмин эле мен чылгында атас, каякта жомоктоо нерселерди айтып. Мен сөзсүз байым. Бизде эми эч качан басынтпайт. Жемин апаң туалет жууп жүрүшүн жакшы атап алды, уя. Эртең англискиден чыкканда саат 5'te сени күтөм. Узаткың келсе кел.